Кыргыз элим, ассалам алейкум, туугандар, достор! Мына бүгүн дагы силерге жардам сурап кайрылып атабыз. Бул жак Ырыс Боронов акабыз эки бөйрөгү тең иштен чыгып, ооруп калып, иштен чыгып, азыр ушул жерде больницада жатат. Тез арада Турцияга пересадкага жөнөтүш керек, туугандар. Өзүнүн бир тууган укасы донор болуп атат, туугандар. Пересадкага Турцияга 35 000 доллар суммадагы акча керек экен, туугандар. Келиңиздер, ушул акабызга дагы баардыгыбыз биргеликте жардам берип, ушул 35 000 доллар сборду бүгүндөн кийин баштайбыз, туугандар. Азыр буга чейин да болуп келген, бүгүндөн кийин дагы катты улантып баштайбыз, туугандар. Көчөлөрдө көрсөңүздөр, ушул акабыздын немеле достору, укалары баардыгы көчөдө волонтер болуп чогултуп жүрүшөт, туугандар. Көңүлүңүздөрдөн чыгарып, туугандар, таштап жардам берип коюңуздар. Ушул акабызга дагы жардам берип, эсен аман Турцияга барып, операциясын бүтүрүп келип алсын, туугандар. Баардыгыңыздардан жардам сурап кайрылабыз, туугандар. Ошол экранга реквизиттерди жазып коебуз. Бул жерде Сбербанк, Мирлан Зиядинович деп чыгат, Айыл банктан Дарика Боронова, М банктан Ырыс Боронов деп. Бир гана ушул реквизиттерге эле которосуздар, туугандар, башка реквизиттерге которбоңуздар. Азыр аттарын айтып койдук. Ошол, туугандар, баардыгыңыздарга чукул кайрылуу, ушул жардам берип коюңуздар. Ассалам алейкум.